بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الآن نبدأ في القسم الرابع وهو شرح الأصول الثلاثة أسئلة القبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Эми бул китептин 4-чү бөлүгүн баштайбыз. Бул ошол 3 негиздин түшүндүрмөсү кабырдагы 3 суроо. السؤال الأول الذي نسأل عنه في القبر ما هو؟ Эми биз кабырда сурала турган биринчи суроо бул кайсы суроо? من ربك؟ Бул сенин Роббиң ким? إذا قيل لك من ربك إيش تقول؟ Сага эгерде Роббиң ким деп сурап берсе эмне деп жооп бересиң? تقول ربي الله. Айтасың мен Роббим Аллах деп. الذي رباني يعني خلقني ورزقني وأمدني بالنعم. Мени ошол Роббан тарбиялап өстүргөн мааниси мени жараткан жана мага ырыскы берген. حتى أتربى هذا تربية للبدن. Мени ошентип мына ошол тарбиялап өстүртүп мени мына ошол денеме мени өсүп мына ырыскы менен үстүп негизделди. وأنزل الكتب وأرسل الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام حتى أتربى في الباطن. Ошондой эле Аллах Таала пайгамбарларды жана китептерин түшүрдү эмне үчүн? Менин ошо ички дүйнөм тарбияланыш үчүн. إذا كان الله هو الذي خلقني ورزقني وأمدني بالنعم لابد أن يعبد هو سبحانه وتعالى. Демек мени Аллах Таала ырыскы берип, жаратып, мага ушинтип тарбиялап өстүргөндөн кийин, демек мен жалгыз Аллах Тааланын өзүнө сыйынышым керек болот. من صرف شيئا من العبادة لغير الله مشرك كافر. Кимде ким эгерде ибадаттын кайсы бир түрүн Аллахтан башка бирөөгө арнай турган болсо, ал деген мушрик болот, капыр болот. La yumkin an nasrif shay'an min al-ibada li ghayri Allah. Ибадаттан эч бир дагы нерсени Аллахтан башка бирөөгө арнаган эч болбойт. Lakin laysa lana an nahkum ala ashkhas fulan kafir fulan mubtadi'. Allazi yahkum ala ashkhas al-qadi al-mufti. Бирок ошол менен бирге биз адамдардын үстүнө биз өкүм чыгаруучу эмеспиз. Мисалы баланча капыр болду, баланча бидаатчы болду деп адамдардын үстүнөн өкүм чыгаруу бул деген казылардын, муфтидин иши. نحن دور الان الاصلاح نريد نصلح المجتمع نرجع المجتمع الى الله الذي لا يصلي نقول تعال تصلي. Биздин максатыбыз, биздин ишибиз адамдарды чакыруу, адамдарды Аллахка чакыруу. Биз аларга айтабыз, келгиниң, Аллахка кайт деп. Ким эгерде намаз окуп алса, аны кел, намаз оку деп айтабыз. نتعلم الحكم على الافعال كل من صرف شيئا من العباده لغير الله فهو مشرك كافر. Бирок ошол менен бирге биз өкүм тууралуу, амал тууралуу, амалдын өкүмү тууралуу илим алабыз. Мисалы ушундай, кимде ким кайсы бир ибадаттын кайсы бир түрүн Аллахтан башка бирөөгө арнаса, ал капырчылык, ал капыр болду деп. La yumkin an nusalli illa lillah. Аллахтан башка бирөөгө арнап намаз окуган болбойт. Wa la yumkin an nad'u illa Allah. Аллахтан башка бирөөгө эч кимге дуа менен кайрылган болбойт. Wa la yumkin an nadhbah lil jinn li ashab al qubur. Ошондой эле кабырдагыларга же болбосо жиндерге арнап курмандык чалган да болбойт. La nakhaf illa min Allah. Аллахтан башка эч кимден коркпошубуз керек. La nakhaf min ahad illa min Allah, la min al-jinn wala min shay. Ошо Аллахтан башка эч кимден коркпойбуз. Жинден болобу же башка нерселерден да. La yumkin an nakun mathalan an-nadhr illa lillah. Ошондой эле назр же болсо убадалашуу, өзүн убадаландыруу ибадаттагы бул жалгыз Аллах үчүн болуш керек. At-tawaf la yumkin natuf hawla al-qubur. Ошондой эле таваф кылуу, айлануу, кабырларды айланып таваф кылуу бул уруксат берилбейт. Ай ибада ла тусраф илля лиллах. Кайсы гана ибадат болбосун, баардыгын тең Аллахтан башка эч кимге арнаган болбойт. Кайф якун Аллах субхана ва тааля хуа аль-халик ва аль-разик ва юъбад гайра Аллах субхана ва тааля. Эми кандай мүмкүн, бул кандай болушу мүмкүн? Аллах Таала жаратып атса, Аллах Таала ырыскы берип атса, башка бирөөгө барып сыйынуу бул кандай болушу мүмкүн?